Башталды. Мунун ичинде досум отурат. Бүгүн Гүлсары Хан Урук жамаатынын отурушу, жайлоо отуруш. Буюрса, азыр мына жерге бизди күтүп ала тургандар келип атат эле. Биз күтүп турабыз, советский дебиз. Арсланбапка кеткен жол ушул жакта. Оригинал мojito дейт. Ичи коюу болот экен, кадимкидей коюу. О, уруктар турат. Ичкендер барбы ушундан? Ким жакшы көрүп ичет ушундайды? Азыр вкус ун көрөбүз. Азыр ошентип 5 мүнөт күттүк. Машина келди. Мына алдыбызда сервода кетип атат. Так, мына Кыргызстан барат. Эле природа га чыгабыз. А мурун кышында улактан кийин эле кафеде жолугуп өткөзүп койчук. Мына кара, бул жерди көргөндө баары келгиси келет да. Живой туннель. 25инен баштап сезон келсе керек э бул жакта. Көрүнгенде көрүнүп, көрүнбесе көк булат, көз тұманда көрінген, кездескен жолында, көзіңді менен қайтара, ашарыласың, Алейкум ассалам. Жакшы, жакшы, шүгүр. Азыр балдар даяр боло элек бекен? Бизге убакыт келген болуп калды. Эки жактан эми керек. Биз эс алууну баштай беребиз. Койду сойдуруп. Ооба. Күтмөй жок да бизде. Ооба, каптал жол экен, а? Жол кыя деген кыябыз ошо. Жол кыя? Бир менен секин ташбака чыгыш болот экен да. Ооба, бир Бул жер. менен өнөргө чейин эле нарыганан жакшы. Нар жагы жайык болуп кетет экен. Уже түзүк эле бийиктикке чыгып калдык. Бийик, бийик. Сенин машинаңын чыгышы кыйын да, пас. Зарык болсо чыгат эле, бир жерин кыйшайтып кыйшайтып. Биздики местный дики көнүп калган, чыга берет. Ооба. Аябай түш, колуңа таш коюп коет. Эй. Жүрөм жатыр ол жерге чыгып бир айыл. Мына ушул жерден Беш Бадам айылы көрүнөт экен азыр бийикке чыксак. Бул жерден кекилик нары бери учуп турат. Эртең менен кечинде тала тоок бар айылда, бул жерлерде бир тала тоок басты көп. Анда бир айылыңызды көрсөтүп, тааныштырып бериң, а? Кудай кааласа, жүр. Ушунча атты билген, ооба, тартып атам. Айылды жөн эле айтып берсеңиз керексиз. Канча жылдык тарыхы бар? Канча түтүн бар? Кандай жетишкендиктери бар? Чемпиондор дагы болсо керек бул айылдан чыккан. Жакшы адамдар чыккан. Биз мактанганыбыз, акын эжебиз бар. Жанагы мен апамды көйнөгүнөн тааныгам дейт го. Самара Каримова. Ооба. Ошол ушул айылдан чоңойгондо жазган да биздин эжем. Эжем. Фатима Абдалова деп. Эне жөнүндө поэмасынан чекесинен алып, оон чыгарган да. Оон. Самара Каримова ырдап, Ооба, ал таанылды. Жазган адам бияк тең, э? Ооба, Бишкекте жашайт эже. Фатима Абдалова деп. Ушул айылдан чыккан. Мына азыр ушу чокуга чыксак, зор болуп көрүнөт. Өзү дагы азыр жана китептегидей айтканда, сулуулукка бөлүнүп турган учурда келиппиз да. Үстүдөн жапжашыл болуп. Машрап ака, бүгүн эми кызматты кылып бериң эми. Баарын билесиз. Аа, Кудай кааласа. Тааныштырып. Айтабыз, колдон келишинче. Эрден аксакалдар айтса болмок. Айылдын аксакалдары көп да. Билгенимче. Бирөө эми шартка байланыштуу эми алар шашылыш келип калдым. Сен сураган жогуң колдон келишинче мен жооп айтып кое берем деп. А биздин максат бүгүн өзү отуруш эле. Биз тез тез эле отуруп турабыз. Кышы менен 3-4 жолу отурдук окшойт. Эми мына жаз келип, эми бүгүн башкача отурайлы деп мына природага чыккан жайыбыз. Азыр дагы ар жактан адамдар келет. Баарыбыз эле бири бирибизди көргөнбүз, тааныйбыз. Эми ушул аттын артынан таанышып калганбыз. Мына азыр дагы келишсе, дагы деле ошол ат жөнүндө сөз болот. Охо! Бул жагы башкача болду, да? Даам ости дейт. Даамдын эң улугу нан. Биринчи ишти нандан ости Адилетжан туруп, анан сурасаңар, биз кечке сүйлөйбүз. Алла ыраазы болсун. Мына биринчи келсең, өзү дайыма жакшы да, жакшылыктын башына ээлешесиң. Ушу биздин айыл толук көрүнүп турат. Кечен туруп. Ассаламу алейкум. Колдор, салам. Кандайсыз, жакшысызбы? Кел, нандан алгыла мына. Отур, бир мындан чай ичкиле, Толкунбековдуне жеткиче. Мына бияк токойлорубуз мындай. Бул жак кетет экен, о, чытырман эле токой экен анан ал жак. Чытырман, баары эле тезге токой басты. Жылкылар ушунун ичинде жүрө берет экен да. Ооба. Сиздин жылкыларыңыз ушул жерде эле жүрөт. Меники ушу кыр да. Ошо кыр. Бешбадан жай жакшы да эми малга. Жантөрө. Мынау Караңгүр өрөөнү делет да. Ошо плотинадан жогору жагы. Мынау тушта турабы, мынау үңкүр. Ушунда кара үңкүр болгон экен. Азыр эми оозу бекилип, анау киши өлүп кетти, ошо ачамын дечи эле. Ушу кара үңкүр ошонун атын өрөөнүнөн коюлган. Анан жол, муну жаңы жол ошо 50-60-жылдары салынган экен, ону асфальтчы. Мурун өрөөндүн жолу, негизги жол мынау жол болгон, биздин жол. Мынау менен кесип, мынау Чкалов менен барып Таш көпүрө деп коет, Чарбактын бери жагында. Сайдын берки бети болгон экен да. Ооба, главный жол сайдын бери бети болгон экен. А Беш Бадамда о жерде мазарыбыз бар. Ошол жерде беш бадам болгон экен. Ошонун атынан беш бадам болуп, бул жерде бир серин айылы болгон экен да. Анан мына биз Таталай уруусу, Таталайдын төрт баласы төрт булакта жайгашкан. Могу кыргыз, билесиң, адыр коюнда мал жандуу келген да. Анан мына орустардын али тегизге жайгаштыруу саясаты келгенде, 20-жылдан кийин анан тегиз түшүргөн экен. Ага чейин бирин серин айыл болгон да. Анан ошондо 1 гектардан жер берип, биздин чоң аталарды түшүрүп, анан ошо Беш Бадам айыл негизделген да. Анан бул жер сельсовет болуп, Базар Коон, Барсез, Беш Бадам сельсовети болуп, ошондон жазылып турган. Эми азыр Базаркоон шаарына карайбыз. Азыр шаарга карап калды. Ооба, шаарга карайбыз. Анан Беш Бадамдын могу Сай Коргондо мал базарынын айланасы илгертен мал чарбада иштеп, биздин тең жарымыбыз деле ошол жака түшүп кетти. Беш Бадам эки деп коет аякты. Беш Бадам эки. Азыр мындай карасам, бул эски жол мурун главный болгон. Демек, Базар Коргонго да кетет ушу жол, берки бети дагы, а? Ооба, азыр деле кетет, но Карача менен могу жол. Наоборот, нарактан берак жакын да бизге. А, болду. Карача менен киргенде түз ушул жака кирип келет экен да. Түз жакын. Бул жол 18 километр жантыры. Мынау жол менен салса. Наркы менен 26. А, Айланып советский менен айланып келет да. Арсаматтын жолу менен айланса 26. Бул жол менен 18 жазылган автовокзалда. Айылга жетип келдик. Кольцевойдун ичинде экенсиңер да, мындайча айтканда, эки жак тең жол бар экен. Анан ушу өрөөнгө караганда жайытыбыз кенен. Мынау жерлерибиз түзөң, жакшы, айылга жараша. Кайракыбыз дагы көп. Чөп жайыт. Анан, Машрап ака, бул айылда основной эле жанагы бардык эле өрөөндө бир уруу келип отуруп, анан көбөйүшкөн да. Бул жерде основной кайсыл уруу бар? Бул жерде основной мундуз. Мундуз. Мундуз Таталай, Таталайдын баласы Белек, Белектен төрт ата тараган: Кашкары, Карабаш, Акбаш, Таш Коюн деп. Ошонун балдары негизинен. Ушул жерде основной, ушул жерде. Ооба. А, мундуздар экен да, мындайча айтканда. А, Таталай, Карача, Жалалбай деп, ошолор менен бир тууган. Карача, ну, Карача айылы, Жалалбай Парсезде. Анан ошол боюнча кетет бул жак. О жолдун нарагы уже Каба. Ооба, сайдын нары бети Кыргыз Каба, Ооз, Каба айылы да, Өзбек Кабага чейин. Ушу жолдун нар жагы Каба болуп кетет. Машрап ака, азыркы күндө канча түтүн деп коет го бизде? Ооба, түтүн 400 кожолуку бар түтүн. Жан 2,5-3 миңдин ортосунда. Шайлоочубуз 920 болду, мына немеде ошо 900 ашык шайлоочубуз бар. Бул Беш Баданын өзүнө катталганы. А Сай Коргон башка. Жантыры, мынау түтүн бойдон айтып кетип атат экен. Биздин ушул жерде эмелери, учеттор ушул жерде көбү Сай Коргондо дагы да. Азыр үйдүн санына караганда элдин саны көп болуп калып атат. Туура эмес маалымат болуп калат да. Ошол себептен жергиликтүү эл учетун алып кете элек. Бул жерденчи. Кеткендер. А, ошон үчүн шайлоочубуз үйдүн санына караганда бир аз жогорураак экен. Мына. Бул кандай айыл негизинен? Тынч айылбы? Жакшы. Ынтымакчылыгы, эми ынтымакчылыгын мактап өтөйүн. Могу айыл арык, айылга чейин сайдан бир 3 километр ашык чыгарабыз да. Ушуну элдин ынтымакчылыгы менен өзү чабышат. Эми быйыл ооз келип оңдойбуз деп атат, баштап атат. Ушул. Анан 15-20 жыл мурун ынтымакчылык, эми биз жаш элек. Ошондо ушу эл колдоп, ону чоң мечитти салганбыз. Эч кимдин жардамы жок. Күмбөз көрүнүп турат. Башы көрүнүп турат. Ооба, дамлабыз баштап ушу кылган эмгеги да элдин ынтымакчылыкта. Арыктан кийин ушул болду. Чоң мечитти бүтүрүп, анан базарыбызды ушу темир менен бүт тостук, тебеленди кылбай. Эл колдоп. Андан кийин мынау бир акабыздын шарты жок эле ага үй салып берди эл. Эми була элдин ынтымакчылыгы да, ынтымакчылыкты айтсак. Анан эми азыр жаштар, эми бардыгы эле айылда жакшы болуп калды. Россияда фонд ачып, миллиондон ашык деп коюшат. Ушундай кандай муктаждык болсо, алар жаап берип атат. Анан айылдын өзүнүн жаштары дагы ынтымак. Кудай кааласа, жакшы эми, көз тийбесин бир айыл. Ошо элдин ынтымагы менен ушул иштер өз өзүнөн бүтүп кете берет. Ооба, болуп атат. Мына окшогон жолдор. Андан мурунку акелерибиз чыгып, мына ушу жолдорду бүт салдырган экен. Мына көпүрөлөр салдырган акелерибиз бар. Эми мына ошолордун жолун улап, азыркы жаштар өсүп атат. Мындан дагы жакшы адамдар чыгат деп үмүттө, Кудай кааласа, элде. Айтканыңыз келсин. Кыргыздын бир кичине айылы да, Жантөрө. Мына өтө кооз айыл экен, мына эми көрүнүп турат баары. Анан көчөлөр мындай узунунан түшкөн экен, а мындай бир көчө Эми турат. мурун, Жантөрө, центрибиз мынау көчө болчу, мынау эң узун көчө. Анан мынау көчкүдөн болушу Сайкоргонго көчүрмө болуп кетти мынау көчө. Анан мыналар ошо негизги жолдорубуз асфальт түштү. Таза суу келди, жарыктандыруу бар. Мектеп, спортзал, ФАП. Негизинен жакшы баары эле. Керектүү нерселер түшүп атат. Ооба, керек нерсе жакшы. Анан жанагы ар бир эле мындай чоңураак, 1000ден ашык түтүнү бар айылдарда өзүнчө бир ишканалар болчу эле да. Болбосо орду калып калган да, жок болупчу. Ошондой жерлериңер барбы силердин? Жок, андай ишкана болгон эмес. Бизде себеп Дзержинский колхоздун мал чарбасын гана сайыз малында эптегенбиз да. Ошон үчүн мал жандуу эл бер. Мал менен. Жылкысы, малы. Анан бирок эми жаңы проекттер менен башталып атат эми, бул жактарга ишкана түшөт дейт, эми түшкөндө айтабыз да аны. Мына могул жерде көрүп турганыңардай тайказан бар экен. Жанагы күзүндө башталса керек, э? Ооба, күзүндө башталат. Эми основной эле кой, мал, жылкы менен алек бул жер. Айылдагылар. Мына. Анан эми берден бизнесмендер деле бар, Бишкек, Ошто жашаган акелерибиз бар, укелер бар. Москвада иштеген жигиттер бар. Жакшы эми, өсүү жакшы эле айылда. Анан азыр келатып байкадым да, биздин келген көчө асфальт экен да. Бул кандай, ашар жолу менен бүткөнбү же? Муну мэрия кылган. Мэрия. Ооба, эми быйыл дагы, кудай кааласа, дагы көчөлөргө кошулуп атат. Планга кирди ал дагы. А, жакшы. Демек, Депутат бир укабыз бар нерсе, ошо планга киргизип өткөндө угуп алып сүйүндүк. Быйыл мэриянын атынан алып болот экен. Мынау негизги узун жол кара жака кеткен деттен деп атат. Ал болсо шаардын бир бөлүгү болдук да. Жанагы айылдын кандай экени кире беришинен эле билинет да. Жана аркаңар да жакшы экен. Анан кирип келгенде бир жана сайдан чыкканда эле бир жакшы остановкаңар турат да. Андай остановка шаарда деле көп жерде жок да. Эки аялдама. Ошолор дагы бүт элдин күчү менен. Могу 90 канчанчы жылкы балдар, жаш балдар эле куруп берди ону, арканы. Берки эки аялдаманы ошо бир эле бала куруп берди, Москвада иштеген. Ал дагы кылса керек о балдар дагы. Алла ыраазы болсун. Ооба. Ишине ийгилик болсун. Жакшы, баарына рахмат, ушу жаштар кылып, эл деп. Тапкан ушу айылга ташып атышат да жаштар. Рахмат эми, ошолордун өмүрүн берсин баарын. Мына эми жанагы Кылып аткандар кылып атат. Кыла электер ушу болсо кылабыз деген ойдо, баары жакшы да негизинен. Ооба, туура айтасыз. Анан кийин жанагы бир нерсени чыгарып атканда эч качан толук болгон эмес да, көп нерсе калып кетет. Эми жанагы ойго келип калганын айтып өтөбүз да. Ооба. Жанагы эски аксакалдардан барбы мындай айыл үчүн күйгөн, мындай чыгаан аксакалдар болгон го көп? Өзү мынау сүйлөшкүм белги туура эмес болуп калды да негизи. Билишибизче да эми мындай. Шартка байланыштуу сен сурадың, мен айтып койдум. Ушул жердеги аксакалдарды айтып, бир жакшы бир ийирип отуруп түз кеңешкенде болот эле. Эми аларга дагы, кудай кааласа, тартарсың. Бар. Буюрса. Айылда өзүнүн ушу баш болгон аксакалдар бар. Кыйшыйганды түздөп, эми жалаң эле жакшы жагы эмес, анча мынча оош кыйыш болот. Ошону жолго салган аксакалдарыбыз бар. Алыс жактарда мына жетекчи болгон аксакалдарыбыз бар. Алар келип айтат. Мына. Жакшы, кудай кааласа, аксакалдарыбыз. Ушундай ынтымак элдин үстүндө бир күчтүү адамдар болот да сөзсүз. Тартипке салып турган аксакалдар бар болсун. Ошо аксакалдарды угабыз да негизи. Азыр эми аксакалдарыбыз дагы. Кетип атат эми. Менин айылымда деле мен билген аксакалдардын көбү кетип калды да. Ооба, бирок эми ордун басып атышат кийинки аксакалдар. Жакшы. Жаш келип. Мына ушинтип Беш Бадам айылынын кыскача болсо дагы мындай тарыхын айтып өттү. Алла ыраазы болсун. Бул жак Машрап экөөбүз. Эми негизи ат боюнча сурашыбыз керек бул кишиден. Эми ушунча келип калдык. Дагы келе турган адамдар келе элек экен. Биз биринчилерден болуп келиппиз. Алла ыраазы болсун. Мына сонун кылып тосуп алдыңыз. Өмүрүңүзгө береке болсун. Эми мындан нары жанагы чыгарылыштарды кылайын деп атат элем. Ат жөнүндөчү, мындай жаштарга, эми жаштар билбейт да, биз билбейбиз да мисалы. Эми эле жылкыга аралашып келатабыз. Ошо эмне кылыш керек? Баштан аяк баарын ошо элге айтып өтсөк, эми биздин кылган ишибиз калат экен да өзү кийинкиликечи. Ошолорду буюрса айтып бересиз да. А, кудай кааласа, эми аларды отуруп сүйлөшөлү. Мына Оштон келатат коноктор, Ала Букадан, эң узагы. Бишкектен келатыптыр. Ушулар эми бүт ат жөнүндө сүйлөшөт да эми билишинче, биз дагы билишибизче айтабыз. Эми бу жер, айттым го, колхоздун жер сарайы эле. Биз сарайда эс тарткандан эле сарайда чоңойдук. Мен 5-6 жашымда, 3-4 жашымда эс тартсам, атам жылкычы экен да. Анан өзүбүздүн эки огород бээ бар эле. Анан ошондон улап улап отуруп, эми ошо жылкы менен өзүбүздү бактык, бала чага бактык. Стройка кыла албадык. Же Россияга барып иштей албадык. Жалаң ошо жылкы менен өмүр өтүп кетти, эми 50гө келип калдык. Алла ыраазы болсун. Ооба. Мен жанагы улактардан деле калбайсыз го, кайсыл жерде болсо атыңызды жүктөп барасыз да. Анан кээ бирки адам атын көргөнү барат да. Кээ бирки адам кимге ашат экен деп барат. А кээ бирки адам кайсыл ат кандай ийгиликке жетип атат, кайсыл атта аракет бар, кайсыл ат уже результат кыла албай атат. Ошолорду байкаганы барат экен да. Сиз ошо байкагычтардын катарындасыз да. Мен акыркы жолу Ала Букага чогуу бардык да. Мен деле жөн эле барып туруп, ким кандай результат кылып атат, ошолорду эле көрүп, калганына маани бербейт элем да. Ошол жерде бул жак айтып калды да. Онол ат мындай болуп атат, ошолорду карайт экен да. Ошон үчүн ошого бир жакшы чыгарылыш кылып турсак, узак болбосо да, кыска кыска, жанагы ар сезондо бирден. Ооба, жакшы болот. Жанагы бирөө чалып айтты эле, ошо Машрап аке бир атымы айыктырып берди эле депчи. Эми негизи билген адамдардан сурасаң, өзүңө дагы сабак аласың да. Ооба. Алла ыраазы болсун. Эми рахмат, Жантур, ошондой билбегенди айтып, эми биздин билбеген көп да. Анан сенден ар алиги саяпкерлер сүйлөп атат, башкалар сүйлөп атат. Биз билбегенди ошо телефондон билип алып атабыз. Ошо жакшы экен да бунун жайылып, мына айылды тартып койдуң. Биздин айылды узак жакындагылар көрсө, алар сүйүнсө керек. Лайк басып койсо, лайк басып, комментарий жазса. Шүкәмә, рахмат. Жантөрө келип, бүгүн ошо жылкы сүйүүчүлөр чогулган экен. Ошонун шылтоосу менен келатып айылды тартып койдук мынакей. Сага рахмат, ишиңе ийгилик, укам. Рахмат. Дайым ушу эл алдында жүзүң жарык болуп жүрө берсин. Айтканыңыз келсин. Жанагы Кызыл Жылдыз деген айылды кыскача тартканда комментарий жаздыңыз эле да. Ооба. Беш Бадамды дагы Ооба. келип тартып кет деп. Ошондо көрдүм, Кызыл Жылдыз сонун кылып тартып койгон экенсиң. Анан биздин Беш Бадам дагы тартып кой, Жантөрө, деп айттым эле. Мына эми дагы мына кырларга чыксак, мындан дагы сонун, мына Суусамырдын жайытындай эле көрүнүп калат. Кенендиги, мына сай бойлоп түшсөң, алар деле сону биягы мына Чкаловго чейин, Ачык Токой чарбасына чейин барат. Беш Бадам чек арасы. Биягы ошо Карачага чейин. Мына Базар Коргон, Базар Коргондон кийин эле Карача, Карачадан кийин эле Беш Бадам келет экен да. Ооба. Бул жактан демек жакын экен анда кыйла эле. Мына эми ушинтип коштошобуз кыскараак кылып. Дагы да келип ушул чыгарышты улап толуктаганга. Насип кылсын. Эми бир тартып бересиң дагы, кудай кааласа, ошо аксакалдар чогултам, эми ушунча болуп калды. Эми Сүйлөп отуруп, бир эстелик болсун аксакалдарыбыздан. Ооба, айтканыңыз келсин. Калсын элге. Биз ушу алло десеңиз, келебиз. Анан жанагы айтылбай калып кеткендер капа болбой. Маширап экенин туура түшүнүп, мындай элге чыгып сүйлөш дагы кыйын. Сөзсүз узак чыгарылышта сөзсүз бир жерден ката кетесиң. Жетим аксакал болуп сүйлөп койгонго үзүр. Анан жанагы шарт эле ката жагын көрүп албай, туура жагын кабыл ала беребиз. Ассалам алейкум рахматуллах ва баракатух. Азыр дрон учурабыз ушул жерде.